Саламатсыңар бы, менин илимпоз окуучуларым. Маанайыңар кандай? Силерге кайрадан сабак өтүп жатканыма абдан кубанычтамын. Менин сабагыма кош келипсиңер. Менин бүгүнкү сабагым 7-чи класстын окуучуларына арналат. Кыргыз тили сабагы. Сабагыбызды баштаардын алдында балдар, мен силерге жалпы түрк элине белгилүү болгон акын Жусуп Баласагындын куталчуу билиминен ыр айтып бергим келди. Адамзатты жаратты да эскерди, ага акыл, билим өнөр эс берди, акыл эс, тилди, ойду кошо берди, жаркын жүз. Жакшы накай, келбет өңдү. Ошондо адам эстүү улуу болду, билим менен көп ачты, сырдуу жолду. Кимге берсе Кудайым акыл эсти, акыл айтып анда ага жол көргөздү. Илимде кең молчулук, окуулук, адамда эки ушул артыкчылык. Бул сөздүн тактыгынан өтөм күбө, акылдан каалашыңча алгын үрө. Демекчи балдар, баарыңар билим алууда эч качан талыкпагыла, илимдүү, билимдүү жигиттерден, кыздардан болгула деп сабагыбызды баштайбыз. Сабакты баштаардын алдында сабагыбыздын алтын эрежеси менен тааныштырып кетейин балдар. Биринчиден, мугалим берген маалыматтарды кунт коюп угабыз. Керектүү маалыматтарды жазып алабыз. Сабак учурунда башка нерселерге алаксыбайбыз. Бүгүнкү өтө турган сабагыбыздын темасы байламталардын түрлөрү, байланыштыргыч байламта. Сабактын максаттары байламталардын маанисине карай бөлүнүшү жана байланыштыргыч байламталар тууралуу маалымат аласыңар. Экинчи, көнүгүүлөрдү аткарууда байламталарды туура табууга көнүгөсүңөр. Үчүнчүдөн, билим алууга болгон кызыгууңарды арттырууга багыт беребиз. Анда эмесе балдар, өтүлгөн теманы кайталоо. Биз өткөн сабакта байламталар тууралуу жалпы маалымат алганбыз. Кыскача өтүлгөн теманы кайталап өтөлү. Бул жерде балдар адашкан байламталар дейт. Биздин байламталарыбыз адашып калыптыр. Байламталарды биз түзүлүшүнө карай эки топко бөлгөнбүз. Жөнөкөй байламталар жана татаал байламталар. Бир гана сөздөн турса ал жөнөкөй байламта болот. Ал эми эки же андан ашык сөздөн турса татаал байламта болот. Силер бул жерден балдар жөнөкөй байламталарды өзүнчө, татаал байламталарды өзүнчө бөлүп жазгыла. Силер жазып атканча мен байламтанын эрежесин эсиңерге салайын. Өз алдынча турганда эч кандай лексикалык мааниге ээ болбогон сүйлөм ичинде сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырган кызматчы сөздөр байламталар деп аталат. Урматтуу окуучулар, баарыңар туура аткардыңар деген үмүттөмүн. Анда эмесе текшерип көрөлү. Жөнөкөй байламталар кайсылар экен? Да, дагы, менен, эми, ары, бирок, анткени, себеби, же, эгерде болбосо. Татаал байламталар антсе да же болбосо ошон үчүн анткени менен ошол себептүү ошондой болсо да ошондой болгону менен ал эми бирок да жана башка. Биз кыскача өтүлгөн темабызды кайталадык. Анда эмесе бүгүнкү биздин өтө турган жаңы темабызга токтолобуз. Бүгүн биз балдар байламталардын маанисине карай бөлүнүшү жана
байланыштыргыч байламта тууралуу өтмөкчүбүз. Анда эмесе байламталар маанисине карай балдар 6 топко бөлүнөт экен. 1-чи байланыштыргыч байламта, божомолдогуч байламта, каршылагыч байламта, себеп натыйжалагыч байламта, салыштырма байламта, шарттуу байламта. Бүгүн биз балдар силер менен байланыштыргыч байламтага токтолобуз. Азыр балдар. Анда эмесе балдар теманы өтөрдүн алдында мен мисалдар менен түшүндүрүп берейин. Силер көңүл буруп уккула. Анткени азыр өз алдыңарча эреже чыгарып көрөсүңөр. Биздин күчүбүз да бактыбыз да эл менен. Бул сүйлөмдө балдар да байламтасы күчүбүз, бактыбыз деген бир өңчөй мүчөлөрдү байланыштырды. Демек, байламталар сүйлөмдүн тутумундагы бир өңчөй мүчөлөрдү байланыштырат экен. Экинчи сүйлөмүбүзгө токтололу. Ысык көлдүн кооздугу менен байлыгына чек жок. Бул сүйлөмдө менин деген байланыштыргыч байламта келди. Ал кооздугу байлыгына деген мааниси жагынан бири-бирине байланышпаган сөздөрдү байланыштырды. Демек балдар мааниси жагынан бири-бирине багынбаган сөздөрдү дагы байланыштырат экен. Үчүнчү сүйлөмгө токтололу. Ала тоодо кыш узак болот да жаз кеч келет. Жакшылап көңүл бургула. Бул сүйлөм балдар түзүлүшүнө карай татаал сүйлөм. Демек да байламтасы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырды. Ала тоодо кыш узак болот да. Бул биздин биринчи сүйлөмүбүз. Жаз кеч келет. Демек татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырды. 4-чү сүйлөмгө токтололу. Физкультура эмгектин, тиричиликтин жана эс алуунун негизи. Бул сүйлөмдө жана байламтасы колдонулду. Ал кандай кызмат аткарды? Эмгектин, тиричиликтин, эс алуунун деген бир өңчөй мүчөлөрдү тиричиликтин жана эс алуунун деген бир өңчөй мүчөлөрдү байланыштырды. Кийинки сүйлөмгө токтололу. Ары тууган, ары ата бала болуп калдык. Бул сүйлөмдө ары деген байланыштыргыч байламта тууган, ата бала деген бир өңчөй мүчөлөрдү байланыштырды. Эми балдар, ушул жогоруда айтылгандардын негизинде эреже чыгарып ойлонуп көргүлө. Эреже чыгарганга аракеттенгиле. Эгерде балдар силер туура түшүнгөн болсоңор, эреже чыгара алдыңар деп ойлойм. Анда китептеги эреже менен өзүңөрдүн эрежеңерди салыштырып көргүлө. Сүйлөмдүн тизмегиндеги бир өңчөй мүчөлөрдү, бири-бирине багынбаган сөздөрдү, сөз айкаштарын, татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү өз ара байланыштырган байламталар байланыштыргыч байламталар деп аталат экен. Эми балдар, байланыштыргыч байламталарга кандай байламталар кирет экен? Жана, менен, да, дагы, ары, жана да, жана дагы, менен да деген байламталар кирет экен. Мисалы,
Адамды таалай менен эмгек гана даңкка бөлөйт. Бул сүйлөмдө менен деген байланыштыргыч байламда таалай эмгек деген бир өмчөй мүчөлүү сөздөрдү байланыштырды. Экинчи сүйлөмүбүзгө токтолобуз. Жер томсоруп гана турат. Жана жай калган эгин да, буралган чөп да жок. Бул сүйлөмүбүз балдар түзүлүшүнө карай татаал сүйлөм жана байланыштыргыч байламдасы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырды. Эми балдар экинчи корутундуга токтололу. Сүйлөмдүн тутумундагы да байламтасы менен да бөлүкчөсү аралаш колдонула берет. Мындай учурларда да байламтасынан кийин үтүр белгисин коёт экенбиз. Биринчи мисалды окуйлу. Эл турду да кыймыл башталды. Экинчи сүйлөмүбүз. Той бүттү да эл тарай баштады. Бул сүйлөмдөрдөгү биринчи сүйлөмдөгү да байламтасы татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдү байланыштырды. Ал эми экинчи сүйлөмдөгү да бөлүкчөлүк милдетти аткарды. Өзүнө мурунку сөздөрдүн маанисин тактады. Ошондой эле балдар да бөлүкчөсү кээ бир учурларда сүйлөмдүн аягында колдонулат экен. Мисалы, мен ойлогондой болду да. Үчүнчү корутундуга токтололу балдар. Жана, менен деген сөздөр дайым эле байламталык милдет аткара бербейт экен. Эсиңерде болсун. Жана тактоочтук менен жан тоштук милдет аткарып калат экен. Мисалы, жана уулунун үйүндө ун чыкпай койгон Зулайка азыр келип кетти. Бул сүйлөмдө жана деген сөз тактоочтук милдет аткарып кетти. Качан деген суроого жооп берип, мезгил тактоочтук милдетти аткарды. Кийинки сүйлөмгө токтололу. Каркыра катары менен жүрөр, курдашың сени менен жүрөр. Бул сүйлөмдө менен деген сөз бөлүкчөлүк милдет аткарды. Төртүнчү корутундуга токтололу балдар. Дагы деген байланыштыргыч байламда сүйлөм тизмегинде төмөндөгүдөй маанилерде колдонулат экен. Биринчи байламта катарыда колдонулат экен. Эл жатса дагы Элебайдын эки уулу жатпайт. Экинчи дагы байланыштыргыч байламтасы тактоочтук милдетти аткарып калат экен балдар. Мен китепти дагы сатып алдым. Үчүнчү дагы байланыштыргыч байламтасы бөлүкчөлүк милдет аткарат экен. Мен дагы жакшы окуй алам. Анда эмесе балдар өтүлгөн жаңы темабызды бышыктоо иретинде текстти түзөбүз. Сүйлөм түзсөңөр дагы болот, текст түзсөңөр дагы болот сүйлөмдөрдү. Бул жерде мен белгилүү акын жазуучуларыбыздын сүрөттөрүн коюп койдум. Баарыңарга белгилүү болгондой бул Токтогул Сатылганов. Бул биздин улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов. Андан кийин кыргыз элинин таң чолпон жылдызы Алыкул Осмонов. Үч улуу адамдарды өз сүйлөмдөрүңөрдү катыштырып, байламталарды кошуп, байланыштыргыч текст же сүйлөмдөрдү түзгүлө. Анда сабагыбызды жыйынтыктайбыз балдар. Бүгүнкү сабакта силер эмнени биле алдыңар? Жазгыла. Бүгүнкү сабакта силер эмнени үйрөндүңөр? Андан кийин бүгүнкү сабакта эмнени түшүндүңөр? Үйгө тапшырма 136 көнүгүү. Алган билимди тереңдетүү көнүгүүсү. Текстеги байланыштыргыч байламталарды тапкыла.
алардын эмне үчүн байланыштыргыч байламта экендигин далилдегиле, эрежесин айтып бергиле. Байланыштыргыч байламталар катышкан макалдардан 5'te жазып келүү. Урматтуу окуучулар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына келип жетти. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Амандыкта жүз көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.